Урматтуу телегөрүүчүлөр, Ала Тоо таң шейт музыкалык программабызды кызыктуу маек менен улантмакчыбыз. Биздин студиябыздын коногу бар кыргыз эл акыны Омор Султанов. Кутмандуу кечиңиз менен агай, кош келипсиз. Рахмат. Биздин көрсөтүүбүздүн бүгүнкү каарманы Нуркан ага сиздин беш алтырыңызга обон жараткан экен. Алардын бирин жаңы эле жаш ырчы Уларбек Аткарбековду Ак толкун деген. Деги эле чыгармачылык бирге иштешүү кайсы жылдары башталды эле? Ойлосом ар бир ырында обонунда мелоста философия бар да. Бул өзү чоң мааниге ээ. Азыр обончулар ошол философияны көңүлгө албай жүрүшөт да. Обондун өзүндө чоң философия, кишини ойго батыра турган музыка. Ошонун ичинде мына жанатан бир анча мынча уктум. Тетиги илгертен бери карап жүргөндөн анан мен ырларыма обон чыгарганда ошонун баары өзүн өзү эч качан алдабайт, өзү менен келатат. Ушундай чоң, анын үстүнө чоң артист талант, артисттик талант, актердик таланты да. Бул эми ушул көп жылдар бою кинодо кечип керек эле. Мындайды киночулар эме таштабайт. Анан ошол Татүү киного кеткенден кийин менимче, мен анын өзүнөн сураган эле жок, билбейм деле, бирок ушу Татүүдөн жол талашпайын деп калды окшойт. Болбосо мындай актерду, мындай талантты киши киночулар жерге калтырбайт. Нуркан ага менен биргеликте чыгарган ушул беш алты чыгарма кандай шартта, кандай маанайда жаралган? Биринчи обонду көтөрүп келип ушуга сөз деп сөз жаздырдыбы, же тескерисинче сиздин сөздөрүңүз ак кишинин колуна тийип калып оболгон обон жаралдыбы ушул жаатында? Менимче бул экөөбүздүн мындай чыгармачылык байланышыбыз, кеңешибиз, бирге жүргөн жүрүшүбүз, бирге катнашкан турмушубуз ушуга түрткү болду го дейм да. Бул балким мени байкаган чыгар, өзү жанагындай философтук эмеси менен жүргөн киши болгондон кийин менден да бир немени көргөн чыгар. Анан мени мага обон чыгар деп деле айткан жок. Мен китептеримен өзү таап алып, эч ким байкабаган ушул Ак толкун деген. Анан дагы эки үчөө мен эсимде ошого өзүнчө эле чыгарды. Анан бир күнү мага айтты ушундай деп. Анан эмне дейсиң, рахмат дегенден башка сөз жок. Чоң рахмат, дагы биргелешип мыкты чыгармаларды жарата бериңиздер. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, көрсөтүүбүздө кызыктуу маек куруп берип кыргыз эл акыны Омор Султанов болду. Келген коногубузга рахмат айтып, дагы бир мыкты чыгарма менен көрсөтүүбүздү уланта беребиз.